укуктарын коргоо күнү. Мен ошол адам укуктары жөнүндө маселени козгоп чыгайын десем, мына милиция кызматкерлери мени ой боюма койбой сүйрөп УРБД'ге алып барабыз дейт. Эмненин негизинде? А сиздер эмне себептен мынча атасыздар? Бул жакта азыр мыйзам бар. Жаңы жылга чейин бул жакка чыкканга болбойт азыр. Орусиядагы Казакстандагы эмгек мигранттарынын укуктарын коргойлу деген маселени көтөрүп чыккан бүгүн. Жаш саясатчылардын бири Жанар Акаевга сүйлөшөйүн дегем, телефон аркылуу байланышып, ушул маселелер боюнча сүйлөшмө болдук. Анын жеке кабыл алуусунда болуп, ушул маселелер боюнча сүйлөшүүнү чечтик.